Башкы прокуратура бир катар мыйзамдар менен кодекстерди өзгөртүү тууралуу долбоорду демилгелеп, ал 7 майда Жогорку Кеңештин сайтына коомдук талкууга коюлган. Анда административдик укук бузуулар жөнүндө кодекс, жазык процесстик, кылмыш жаза жана жазык аткаруу кодексинин жаңыланган долбоорлору жарыяланган. Бирок жоруктар кодекси алынып салынган. Демилгечилердин айтымында учурда иштеп жаткан мыйзамдар укук коргоо органдарынын эффективдүү иштешине тоскоол болууда. 2019 жылдын 1-январында күчүнө кирген кодекстерге жана ага чейин колдонулуп келген кодекстерде камтылган көйгөйлүү ченемдерди алып салуу менен жыйынтыгында мурдагы жана учурдагы кодекстердин эң ийгиликтүү жоболорун камтыган кылмыш укуктук документтерин жыйындысы куралды десем жаңылышпайм. Ошондой эле биз мыйзамдарга коомчулуктун талаптарына ылайык келгидей өзгөртүүлөрдү киргизүүнү уланта бермекчибиз. Анткени алар бүгүнкү күндүн чакырыктарына жана талаптарына жооп берүүгө тийиш. Жумуш тобунун мүчөлөрү 3 жыл мурун кабыл алынган азыркы кодекстер натыйжасыз болгонун айтууда. Жаңы долбоорго ылайык жоруктар кылмыш жана административдик жоопкерчилик жөнүндө кодекс менен каралат. Башкача айтканда, буга чейин майда мыйзам бузуу жорук катары бааланып, жоопкерчилиги дагы жеңилирээк болсо, жаңы долбоордо мыйзам бузуунун бардык түрлөрү кылмыш же административдик жоопкерчилик боюнча жазага тартылат. Жоруктардын эмес кодекс боюнча бул кылмыш жоопкерчиликке тартылат адам, бирок соттолуу болбойт. Профилактика ролу, алдын ала профилактика ролу таптакыр эле төмөн болуп, аны эч кандай эмеси профилактика ролу иштебей калды. А бул кодекстер биринчиден профилактика иштеш керек да. Жаңы долбоорго 1997 жылы кабыл алынган кодекстердеги беренелер дагы киргизилген. Көз карандысыз юристтер кодекстерди түп тамырынан бери өзгөртүүгө негиз жок деп эсептейт. Эски мыйзамдарды кайтаруу жаңы маселелерди гана жаратышы мүмкүн. Юристтер укук коргоо органдарынын ишинин сапаты бир гана кодекстен көз каранды эмес экенин айтууда. Тескерисинче биз ошо кабыл алынган кодекстерди иштеп кеткенине биз жаңы шарт түзүш керек эле. Ошон кемчиликтерин оңдоп түздөп, практиканы оңдоп, өзүбүздүн практикабызды оңдоп, кадр маселесин оңдоп, материал техникалык жабдуунун маселелерин оңдоп, ушуларды оңдоп, кайра реформаны алдыга жүргүзгөндүн ордуна ошо эски 98-жылкы биз көнүп калган деген мааниде гана болуп жатат. Ошо кодекстерди алып келген бул туура эмес болуп жатат. Бул биринчиден, экинчиден могу ушундай кодекстерди алып чыккан жаңылыктардын илимий негизи жок. Кыргызстанда укуктук соттук реформа 2012 жылы башталган. Жаңы кодекстер жана мыйзамдар 2017 жылы кабыл алынып, 2019 жылы иштей баштаган. Аларды жаңы конституцияга ылайыкташтырып өзгөртүү боюнча долбоорлорду быйыл 1 апрелде президенттин жарлыгы менен түзүлгөн эксперттик топ иштеп чыгып, мыйзам долбоор 7 майда парламенттин сайтына коомдук талкууга коюлган. Коомдук талкуулар аяктагандан кийин долбоор Жогорку Кеңештин кароосуна киргизилет. Максат Леспеков, Талас Аманбеков, 5 канал.